Ассалому алейкум, ардактуу «Жети кабар» каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 2022-жылдын 4-майы. Мен бүгүн бул видеодо сиздерге ушул жерде турган, сатыла турган кам кыш тууралуу маалымат берем. Кыш куйгандын, кыштын ээси азыр жанымда турат, баардык маалыматтарды сурап алабыз. Бунун размери канча, ака? Размери стандарт тогуздук. Стандарт тогуздук кыштар. Бул жерде канча кыш бар азыр? Азыр бир 20 миңдин атырабында кыш бар. Тегерегинде кыш бар. Тегерегинде. Адреси: Кара Суу районуна караштуу Мада айыл өкмөтүнүн Учкун айылы, Атабеков Кара көчөсүнүн ылдыйында, этегинде, оң жакта, жолдун оң жагында жайгашкан. Бул жерде жыйып коюпсуңар, а? Бул биринчи куюшуңарбы? Э, биринчиси мына. Кургаптыр, а? Кургады. Мынакей, достор. Баасы канча эми? Баасын айтпайсызбы? Же келишим барбы? Баасын келишебиз эми. Телефон чалып сурашсын, келишсин. Адресин айттык. Эми телефонуңузду айтып койсоңуз, келип байланышып, келип көрүп алышат. Телефон 0500 менен. 500 менен Ошка экен, достор. 0500 менен. 03 10 85. 03 10 85. WhatsApp дагы бар. WhatsApp бар, э. Жакшы. Мынакей, достор, кыскача ушундай маалымат. Телефонун айттык, адресин айттык. Келип, көрүп, баалашып алсаңыздар болот.